Инвест. Доллар 83, евро 87 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 30 тыйын. Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, биздин каналдын катталуучулары, алыс жакындан көрүп жаткан бир туугандар, саламатсыздарбы? 10-июль 2022-жыл, Бишкек, Московский, Советский көчөлөрүнүн кесилишиндеги обменкаларды билип беребиз. Биз менен чогуу болуңуздар. Анда эмесе кеттик. Дел доллар 83, евро 87 сом 50 тыйын, рубль 1 295. Финанс Кредит Банк, 10-июль, 7-ай, саат 13төн 06 мүнөт өттү. Доллар 83 сом, евро 85 сом, рубль 1 сом 27 тыйын. Видеого лайк басып, мына монтип катталып, коңгуроочону басып койсоңуз, валюта курсун билип турасыз. Талисман Плюс, доллар 83, евро 87 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 29 тыйын. Ихсан, доллар 83, евро 87 сом 50 тыйын, рубль 1 292. Банк, доллар 83, евро 87 сом, рубль 1 сом 28 тыйын. Сатылышы 1 сом 40 тыйын рубль. Бакай Банк. Партнер, доллар 83, евро 87 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 29 тыйын. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Видеого лайк басып, ой пикириңиздерди комментарий калтырыңыздар.